Бюджеттен каржылаганды токтотпосо, биз акцияларды улантабыз. Бүгүн эч кандай кимде ким туура эмес чакырыктарды кыла турган болсо, президенттерибиз каякта? Ал эми ошолордун тегерегин аталап жүргөндөр бүгүн каякта? Алар бүгүнкү президенттин тегерегинде власти боюнча мына ошондо. Аны киргизишкен жок кайра. Туура, депутаттык учурда, кээ бир учурда бирөө бирөөгө кнопка басат. Коррупцияны дагы жаштар кылды, азыр дагы. Бир адамга карматып, президенттик башкарууну мына Южный Кореяда көрдүк. Южный Кореяда жаштарга өнүгүп кетти. Салиева окшогон депутаттардын кереги жок бизге. Мына Молдокманга окшогон, Клара Сооронкуловага окшогон, мына Куленовго окшогон балдар керек ошо. Легитимсиз парламент тарасын, кылмыштуу парламент тарасын, маскачан парламент тарасын. Бүгүн парламент маскасын кийген, депутаттын маскасын кийген кылмыштуу топ тарасын.